Музыка! Музыканы бергиле! Ола! Тура! Тура! Эмесе, биздин бүткүл дүйнөгө атагы чыккан ансамбль калдыркан ойносун! Сыранабыз! Сыранабыз! Оппа! Десем досумду өмүрүмдө оңбоюн тосток болгон көзүңдү оңгулайын эмнеин жалпак башың оңдолот ансыз неге келдин көрүнгөндөн жашынып корукканыңды коесуң келдим бака жаныма билбирейин батамды бардык күч түзүмү сайын сактап жүргөн
берген качанга. Ой, ой, булем не кылганын, коя бер, коя бер. Куа! Кокуй, кокуй, жардам бергиле, сакта, сакта нуа! Жардам берелик, унга ташан бер, таш менен ургула! Жүрөк, таяк менен муудану ур! Ур! Ургула! Ушинтип да ойлойсыңарбы? Ар кай тойундун тамашанын ыгы болот. Достукта сыйда жашагыла. А сага болсо бул окуя сабак болот. Душмандын күлүп мактап айткан сөзүнө ишенбе.